Биринчиден, эми мен деле баарыңарды ушул келаткан шайлоонун башталышы менен куттуктап кое дедим эле. Анан өзүм дагы эмне себептен бүгүнкү күндө чоң даражадагы кызматта туруп туруп, анан кийин шайлоого аттанып атат деген көп суроолор болуп атат. Ошого өзүм оозуман айтып коеюн деп аттым. Мен негизи 95-жылы Талас областынан депутат болуп, мыйзам чыгаруучу палатага келгенде 2 жыл иштеп туруп, анан кайта органга, Ош областынын начальниги КГБ болуп кеткен. Мен ошондо айткам мына Турсунбай Бакир уулу, Адахан Кимсанбаевичке, Ишенбайга, баарыбыз оппозицияда болчубуз. Бирок мен ошондо айттым: мына 2 жыл иштедим депутат болуп, мен өзүмдүн профессиональный жумушума кеттим деп кеткем. Бүгүн деле өзүмдүн профессиональный жумушумду аткарып атам. Бирок менин башка партияларга кошулбай, именно бүгүнкү күндө оппозиция маанайында жүргөн партияга келгенин себеби бул бүтүн Кыргызстан бүгүнкү күндөгү ушу чогуу бир команда болуп күрөшкө аттанып атабыз, чогуу бололу деп келдик. Бул жерде бизге мандат, мансап эмес, бизге ушу Кыргызстандын эртеңки келечеги бизге маанилүүрөөк. Анткени биз депутат болгонбуз, бул жерде канча айтты баардыгы. Бирок бир нерсе бар да: биз 95-жылы оппозиция болуп жүргөндө, ошондо ар намыстыбызды сактап, эч кимге кошоматтанбай жүргөн кишилер мына алды төрага болду, министрлер болду, премьер министрлер болду. Бирөөсү дагы ошондогу оппозиция болуп жүргөн кишилер талаада калган жок, элдин арасында бүгүнкү күндө дагы жүрөт. А мындай карасаңар, калгандары кошоматтанып, президенттерге жалданып чуркап жүргөндөр каякта азыр? Кээ бирлери кошоматтанып, мына мен партиямы жаш балдарга бердим деп, партиянын съезддерине катышып, баатыр болуп атпайбы. Аларга просто не разрешили деп коет: силер барбайсыңар, көчүңөр кыска. Бүгүнкү күндө бизде айтып атат мына улуу аксакалдар: силер эми жаштарга бербейсиңерби орундар дейт. Кеп жок, алгыла. Бирок бүгүнкү кырдаалда менин алдына жаш балдарды коюп алып туруп, артында жашынып алып туруп, булар манипуляция кылып атат. Анан ачык айтыш керек, бүгүнкү күндө кырдаал аябай оор. Кайсы партиялар келатат? Мен айтат элем, бир дагы партия, бир да партия бир президентти сактаган эмес. Акаевди Алга Кыргызстан сактай алган эмес, Бакиевди Ак жол партиясы сактай алган эмес, Атамбаевди СДПК сактай алган эмес. И бүгүнкү күндө үч партия мына биз бийликтин партиясыбыз деп аттанып атат. Бул Биримдик, Мекеним Кыргызстан, Кыргызстан, эми Замандаш дагы кошулуп атты. Баардыгы биз президентке кирип чыктык, президенттен бата алдык деп чуркап жүрөт. Бунун баардыгы көбү аферисттер. Жетип алып туруп, ошол жака иш кылабыз деп атат. Мен айтып атпаймынбы, тарых өзү көрсөтүп атат, бир партия эч кимди эч качан коргой алган эмес, баары качып жүрөт да. Кээ бирлери трибунадан айтат, бирок президенттер жакшы иштеш керек, премьерлер жакшы иштеш керек. Бизде канча премьер министрлер, төрагалар бар эле, биз өзүбүз унутуп койдук. Бирок эң достойныйлары мына азыр отурат бул жерде, мына биздин досубуз Сариев. Мына бул саясаттан эч качан келбейт, потому что он сам себе сделал. Өзү ушу кичинекей чагынан баштап, киного тартылгандан бери эле мына келатат и дальше кетет, 80ге чейин бул саясаттан кетпейт. Адахан Кимсанбаевич деле ошондой, потому что булар эч кимге эч качан кошомат кылбагандар. Ошон үчүн мен айтат элем, жанагы үч партиядагы мына карасаңар, байлык менен келатат. Кайсы жерде азыр ким менен сүйлөшпөсөң. Фейсбук болобу, калган жерде болобу же выступление болобу, баардыгы айтып атат. Бирөөсү чыгып алып, бир 20 000ден алгыла деп атат, экинчилери болсо айтат, мынча акчаны папрак уже баардыгына берип атат дейт. И баардыгы айтат, биз бийликчилбиз дейт. Чынында айтканда, булардын бийликчил эмес, булардын бүгүнкү күндө хозяини бир эле киши, бул жанагы криминалдын ана башы Коля Киргиз деп коет. Ошонун алдында баардыгы шестерка. Ошону мен айта турганым, бүгүнкү күндө криминализация болуп атат, криминал бийликке умтулуп атат, өзүнүн кишилерин жөнөтүп атат. Бирок кимди жөнөтүп атат? Активный ОПГнын мүчөлөрү эмес, а жана шнырь деп коет да, буларды мындай жиберип койгон, ошолордун алдыңкы сабы келип атат баардыгы. Биз эмне себептен Совбезде өз убагында министр здравоохраненияны жумуштан ала албай койдук, Чолпонбаев дегенди? Пандемия болот, мындай вирус келатат деп туруп, Абылгазиев барды. Просто жанагы жигит Чолпонбаев деген депутат болуп жүргөн, Хоп деген погоняласы бар, Кримчөрөнүн жигиттин акеси, ошого эч кимдин алы жетпей койду Абылгазиев. Мына эми Абылгазиев каякта өзү? Ал соттолуш керек, анын артында көп нерсе бар. Бирок ошондой моменттер аябай көп да. Ушунун баардыгы биз, кудай буюрса, депутат болуп барсак, парламентский расследование кылып, ошол жерде айтыла турган сөздөр. Дагы бир нерсе, Россияда Верховный, Жогорку соту бүгүнкү күндө чечим кабыл алды, АУЭ деген организация экстремисттик организация деп аталды. АУЭ деген бул арестанттар, бул бирдиктүү, единый деп коет да баардыгы. Ошону эметти. Бизде болсо бүгүнкү күндө прокурор болобу, МВДси болобу, ГКНБси болсо, баардыгы под сомнение. Алар жакшы иштеп, кылмыштуулук менен, тияк менен күрөшөт деген сөз жок. Наоборот, бүгүнкү күндө байлардын баардыгы мен криминал менен досмун, менин крышам ошолор деп ачык айтып жүрөт. Буну баардыгыбыз билебиз. Ошон үчүн биз, бүтүн Кыргызстандын партиянын талапкерлери парламентке барып, алар дагы өтүп кетиши ыктымал, бирок ошол жерден алар менен күрөшүшүбүз керек. Биз аларга караганда, биздин состав кыйыныраак, анткени биз тажрыйбалуубуз, билебиз баардыгын. Алар просто келип эле, костюм, галстук кийип алып туруп, ошол жерде разводить эткен эле келатышат. Ошого биз жол бербешибиз керек. Дагы бир нерсени айтып коюш керек, бүгүнкү күндө биз баардык жерге айтышыбыз керек, бүгүнкү күндө подкуп болуп атат, уже башталды подкуптун баардыгы. Ошону токтотпосок, арты жаман бүтөт. Мына баардыгы эле айтып атат: Белоруссия, Белоруссия. Белоруссияда жакында батька чыгып алып, элге кайрылып кылып, жана автобус менен алып келген кишилерине бир нерсени айтты да: 90-жылдары дейт, 95-жылдары ушул площадьта баардыгыңар суранбадыңар беле, мен бийликке келдим дейт. Ошондо бандиттер атып аткан, мафия болгон, бирок бул жерде азыр ошондой бандиттер жок дейт. Аныкы чын, Белоруссияда эме, бандиттер жок, бирок коррупция гүлдөп кетти и мыйзам бузуулар аябай күчөп кетти. Кыргызстанда болсо парламентте, баардык жерде айтып атат: коррупция, коррупция, коррупция деп. Бирок коррупциянын ана башында организованная преступность туруп, ошолорду башкарып атканын эч ким айтпайт. Эмне себептен? Корккон жок, эртең бүрсүнү башка чаап кетпесин деп атат. Потому что бийлик бүгүнкү күндө организованный преступностько жеңилип калган. Ошон үчүн вор в законе болсо дагы, Көлбаев, аны Москвадан келип туруп, Москвага, Россияга кирбейсиң деп колго алды. Ал айтып атат, мен мыйзамдагы урумун деп атат. Американын Госдепи айтып атат, бул братский кругка кирет, кирбесин деп. А бизде мына Батукаевдин иши боюнча ким отурат? Президент отурат, вице премьерлер отурат. Генеральный прокурор отурат, МВДси отурат, иши кылып отурбаган киши жок. А бирок эмне себептен действующий мыйзамдагы ууруга бир кишинин сөзү өтпөйт? Ошол эле генеральный прокурор. Чогуу иш алып барыш керек да. Күрөшүп атканда биягын баарын камадыңбы, биягын да камаш керек. Анан Кыргызстанда элдин баары билет, мыйзамдагы уурунун день рождениясы качан десең, айтат: 9-, ой, 3-август дейт, Ысык Көлдө. Вот ошон үчүн биз чогулуп алып туруп, азыр депутаттыкка аттанып атабыз, потому что бүгүнкү күндө бийлик жеңилип калды. Ошон үчүн если биз дагы жеңилип калсак, анда уже билбейм. А бирок жанагы балдар айтып атпайбы, жана площадька чыгып, жана реакция эмелердин баардыгы, алар дагы айтты, бирок анан башын эч ким айтпайт атат. Алар да, жаш балдар, коркуп атат. Ошон үчүн биз, улуу муун, аттанып, биз коркпойбуз, аягына чейин чыгабыз, биз күрөшөбүз. Мен 95-жылы депутат болгондо, мен председатель комиссия элем, 35 жашымда. Комиссия называлась эме, председатель комиссии по борьбе с организованной преступностью и коррупцией. Кайта барып туруп, ошо комиссияны жетектейм окшойт. Рахмат баарына.